Акыркы учурда мугалим менен окуучунун ортосунда пикир келишпестиктер көп болууда. Буга ким күнөөлүү? Мамлекетпи, мугалимби же ата энеби же окуучу өзүбү? Азыр ушул суроолорго жооп издейбиз. Мугалимдердин тил уккан учур болгонбу? Тартып кое бериң, башка эми. Биз жакшы эмес. Бала кезде тил уккан учур болгон эми, бирок ал кезде тартиптүү болчу да, аябай мынчалык болчу эмес го. Азыркы тапта ушундай маселелер көп каралууда, көп болууда. Ушуга көз карашыңыз кандай? Эми заман баягы 50 жылда эл жаңы, 100 жылда жер жаңы дейт, заман өзгөрүп атат го. Биздин убагыбыз эсибизден кетпейт, азыркысына өтө деле баа бере албайм эми. Ушундай кырдаалга ким күнөөлүү деп ойлойсуз? Мамлекетпи же ата энеби же мугалимби же окуучу өзү күнөөлүүбү? Буга жалпы эле эл күнөөлүү, жалпы эл. Бири бирибизди эле тарбиялап койсо болмок. Тигинде күнөө, мында күнөө дебей эле, үйдөн ата эне, мектепте мугалим, жалпы коомчулук, баарыбыз адам болгондон кийин баарыбыздан эле жалпы кетет. Анан бир эле киши болуп күнөөлүү деп ойлобойм, жалпы коомчулук күнөөлүүбүз. Күнөө болсо эгер, болбосо эми заманга жараша болуп атат го эми. Андан аркысын деле айта албайм. Биздин убагыбызга азыркыдай болгон эмес такыр, андай айта албайм. Мектепте окуп жүргөндө мени мугалимдер урган эмес, себеби мен дурус окуучумун да. Ну, сабакка даярданып, жооп берип, анан тентектик кылган эмесмин. Перемена убагында эшикке чыкканда жөнөкөй эле бирөөнү ыйлатчу эмесмин, кыздарга тийишчү эмесмин. Жакшы. Ошо. Азыркы учурда ушундай окуялар болуп жатпайбы, ошого көз карашыңыз кандай? Эми туура эмес. Кичинекей бала болобу, орто жаштагыбы, улуу жаштагылар, в общем то кол көтөргөн же бири бирөөнү баягы кемсинтип мамиле жасаган, бул өзү деги адамгерчиликке жатпайт. Ушуга ким күнөөлүү деп ойлойсуз? Мамлекет күнөөлүүбү же? Бул жерде мамлекет күнөөлүү эмес. Мамлекеттин саясаты бул гумандуулукту чакырат, гумандуулукка. Бул, менин оюмча, ар бир ошо мугалимдин болобу же башка ар бир жекече адамдын өзүнүн ушул турпаты боюнча жасалган мамиле да. А мамлекет буга эч бир чакырбайт дагы, тийишпейт. Ата энелер сал болсо баардыгы жалоба кылып эле, окуучулардын, балдардын көбү коркуп атат да, туурабы, туура эмеспи, балдарын карабай элечи. На самом деле ата энелер балдарына реально карасаң, мугалим деле аларды урбайт да, сөкпөйт, жөн айтпайт. Просто эле жакшы бир нерсе айтсаң деле, ата энелер укпай, тескери кылып атышат да баарынчы. Бул ата энелердин өтө балдарын көбүнчө жашыраак эмелер, жаш ата энелер ушундай кылып атат да аябайчы. А мугалимдер ошонун изинен иштетпей, эметпей, бул туура эмес деп ойлойм. Мугалимдерден тил уккан учур болгонбу? Болгон. Ата энеңизге арызданчу белеңиз? Жок, арызданбайм. Азыркы тапта ушундай маселелер көп болуп атат. Буга көз карашыңыз кандай? Орусча экен. Боло берет мындай. Боло берет. Ким күнөөлүү деп ойлойсуз? Балдар күнөөлүү. Мугалимдер менен тил уккан учур болгон. Ата энеңизге арызданган учурларчы? Ата энеме арызданган учурлар болгон эмес, себеби мен ата энемдин номерине өзүмдүн номеримди бергем ошол себептен. Ошол себептен э. А азыркы убакта болуп жаткан ушундай мугалим менен окуучунун ортосунда пикир келишпестикке көз карашыңыз кандай? Көз карашым, азыркы учурда ата энелер тарабынан бир аз көзөмөл жок болуп бара жаткандыгы байкалып жатат, ошол себептүү болуп жатат деген ойдомун. Ошондо буга ата эне күнөөлүү? Жок, ата энени күнөөлүү деп айта албайм бул жерден. Ким күнөөлүү ушундай? Бул жерден азыркы учурдагы социалдык тармактардын таасири бар деген ойдомун. Болгон. Ата энелерге арызданганыңыз? Ал кезде арызданчу эмеспиз да. Бүгүнкү күнгө көз карашыңыз кандай? Бүгүнкү күндө ушул боюнча маселелер көп болуп жатпайбы? Бир күн ар кандай да, балдардын өзүнө жараша болот, ата энеге жараша болуп атпайбы. Эми заман өзгөрдү да, азыр башка. Азыр угуп атпайсызбы, эми балдар чаап койсо арызданып атышат. Анда укпай койгон болбойт да. Кандай көз карашта болгонсуздар же болбосо ата энеңиздер кандай көз карашта болгон? Сиздерди урганда барып арызданчу белеңиздер? Жок, андай мен ата энеден сырткары окугам мектепте, андай болгон эмес. Бүгүнкү күндө кандай көз караштасыз? Ушундай учурлар көп катталып атпайбы? Негизи мындай болуп атпайбы, азыркы мезгилде коомдо бир үмүткө койгон бир багыт жок да. Ошондуктан ар кайсы жерде ар кандай болуп атат. Бирок жалпы жөнүнөн биз билим деңгээлинен аябай төмөндөп кеттик да. Эгерде 91-жылы Кыргыз Республикасында жаңы эгемендикке ээ болгон мезгилде ошондо билим деңгээли 97% экен, а бүгүнкү күнү бир 40-50%га төмөндөп кеттик да, артка чегинип кеттик. Себеби көп нерсе бузулуп кетти. Анан коомдо бир аракетчилик жок да. Азыр кандайдыр бир же улуу Кыргызстан элин курабыз деген бир эме коюш керек да, багыт коюш керек да. Сиз кандай кеңеш берет элеңиз? Эми кандай десек, бул жалпыдан чоң маселе. Себеби азыр бизде баягы, мындайча айтканда, жалпы билим деңгээли максаттарын өзгөртүшүбүз керек да. Эң кемчилик жери материалдык жагы да. Азыркы күнү балдардын окуу куралдары жетишсиз болгондуктан, анан мугалимдердин маянасы аябай төмөн болгондуктан кызыкчылык жок да. Анан биз бүткөн азыр окуу жайларды бүтүп атпайбы, алар бүтүп келген күнү кандай болуп атат? Ошол келип окуп аткан студенттердин кейпи абдан начар да, деңгээли төмөн, өтө төмөн. Кээ бирлери бир сап жазса, ошондо 4-5 ката кетирет. Анан ал негизги база жаман болуп атат да. Мисалга, Кытай элинде билимге көз карашы мындай болчу да, азыр деле ушундай. Алар мындай дешет да, урааны мындай: мугалим дейт, инженерлерди, мугалимди, эмеле, докторлорду, мугалимдерди жана башка кесиптерди даярдайт дейт. Аларды аябай барктайт да. Ал эми инженер элди багат деп, инженерде өзүнчө көз карашы бар да. Баягы балдар эң баштык кылган себеби бар да. Мунун себеби мугалимдердин маянасы төмөн болгондуктан, алар барлык балдардыкка караганда дагы жакшыраак кийине албай атат да. Ошонусу дагы таасир берет. Ай, мындай эле, тиги бул деп, анан өз билгенин кылып, балдар кээде мугалимге үстөмдүк кылайын деген ой болот да. Ушул жаман жерлери бар, ушуларды оңдошубуз керек. Балдардын терс тарабын көрсөткөнү эмне, кимден деп ойлойсуз? Ата энеденби же? Биринчиден, ата энеден, экинчиден, бизде коомдо жалпы тартипкен болуп атат да. Илгери кандай болчу? Биз окуп аткан кезде мектепте агай деген, эжей деген күнү мындай аябай урматтап сыйлачу элек да. Андай катуу сүйлөбөй, ал не только мындай бир шылдың кылуу эмес, катуу сүйлөгөндөн тартынчу элек. Азыр андай болбой калбадыбы? Ошондой бир ээн баштык көбөйүп кетти да. Ошону биз өзгөртүшүбүз керек. Бирок ошондо деле, ошол учурда дагы балдарга мугалимдер кол көтөрбөш керек. Бул жаман жорук да, жаман көрсөткүч. Ал эми мындай терс жагын көрсөтөт да. А балдар болсо ошону эметиш үчүн, менимче, баягы бир убакта айтып аткандай, бирдей форма кийгизип, балдарын окшош кылып, мындай бирин кең кылып, бирин кең эме кылбай, социалдык айырма болуп атпайбы. Кээ бири колунда барлардын балакасы аябай кайкайып жүрсө, анан колунда жогу кепшейип жүрсө, ушундай болбош керек да. Ошон үчүн бул жагынан да өкмөт мындай жардам бериш керек да. Балдардын кийим кечесине, курал жарактарына, мектеп, китеп, мындай курал жарактарына аябай чоң көмөк көрсөтүш керек, антпесе болбойт да. Ой, таяк жеп жүрүп эле ыймандуу болуп чоңойгонбуз. Кийин биз чаап көрсөк, окшошпой калып атпайбы. Мына ушундай кездер болуп атат да. Сиздин көз карашыңыз кандай ушундай? Биздин көз карашта ата энелердин маданиятынын түшүп кеткендиги, мугалимдерге болгон сый урматтын кеткени. Ошон үчүн булар мугалимге жардам бербей, өздөрүнүн балдарын үйдөн дагы же тарбиялабайт, же мектептеги тарбиясын дагы оң жолго салууга аракет кылбайт да. Ошондуктан ушундай конфликттер көп чыгып атат. Балдар да эркелеп көнүп алган. Жанакы батыштан келген закондор чыгып атпайбы? Укугуңду бил деп. А мектептеги балдар укугун билип алганда мугалимдерди баш көтөртпөй атпайбы. Мындан ким билим берет, ким билим алат? Мектеп вообще кереги барбы деген ойго келесиң. Вуздар деле ошондой болуп калды, башка окуу жайдын баары. Билим берүү тармагы талкаланып бүттү да. Мен туура көрөм. Себеп дегенде, мугалимдер балдарды урушуш керек, айтыш керек. Булдар биз мугалимдерди келе жатканда, алыстан көргөндө, шапкабызды алып, «Саламатсызбы, агай» деп учурашат элек, «Кандайсыз» деп. Анан кийин сыйыбыз да ушундай болчу. Мугалимдин баркы азыр бир аз төмөндөп кетти, бир аз эмес, жакшы эле төмөндөп кетти. Себеби мугалимдин алган айлыгы азыраак. Анан ошого байланыштуу ал мугалимди мен эртең эле баа койдуруп коем, звонить этип коем, чалып коем дейт дагы. Анан балдардын арасында дагы ушул айырмачылык билинип калат дагы. Анан кийин мугалимдерге мамилеси бузулуп атканы ушундан. Мугалимдин баркын көтөрүш керек деп ойлойм.